Исхак Разакович Разаков. Исхак Разаков Кыргыздын бир жанып өчкөн жылдызы. Ал 1910-жылы 25 октябрда азыркы Баткен областынын Лейлек районунда жарык дүйнөгө келген. Ал тирүү болгондо 110 жашка толмок эле. Ал мекенибизде 46 жыл бою жогорку мамлекеттик жумушта иштеп, кыргыз элинин өнүгүшүнө чоң салым кошкон. Разаков өзүнүн ак эмгектери, патриоттуулугу менен гана таанылбастан, сезимди толгонтуучу кочкул сөздөрү менен дагы таанымал. Анда аларга кулак салалы. Коом деген сени менен мен. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Ак иштеген адам акыры жамандык көрбөйт. Бай жашоого болот, бирок өрнөктүү жашоо кыйын. Калыс кызматкер болом десең, кек сактаба, калыс бол. Уйку таттуу, эмгек андан да ширин. Касташуудан кач, бирок адилеттен тайба. Бирөөнүн күчтүүлүгүнөн эмес, өзүңдүн чабалдыгыңдан. Өлүм болсо татаал. Туулдуң, өлдүң, өлбөй коюунун жолу барбы? Ал эмгек. Эмгек гана адамды түбөлүк жашатат.